Uçtuğu telekanalının efirdik vaxtısın Jağıltar programası Ulan Tat studiyada Alnoğlu Erke Baykızı salamatsızdar ba. Alğaç bugünkü çağırlıştan kıskaça. Akşıdan Poçtar Kulu Gashish Mayı dep atalğan Bangizatın jetkirip kelgen turuktuu kanal anıktaldı. Bişkek şardık administratiftik sotu Joğorku Geneştin deputatı Ömürbek Bakirovtu mandatından ajırattı. Uştun çet jakasındağı kalktuu konuştarda suğa tüsü, elektr energiyası jana jol en orçundu göy-göygü aylandı. Mончолор автоуна жуучу жайлар жабылып, өлкөдө таза суу тартыштыгы жаралууда. Маселе кандай чечилет? İçki İşler Ministerliğinin Bangizattardı mıyzamsız jügürtüügө karşı күрөшүү кызматы бажы кызматы менен биргеликте Акшыдан Почта аркылуу Гашиш майы деп аталган Бангизатын жеткирип келген туруктуу каналды иштетүүчү трансулттук банги топтун ишине бөгөт койгонун кабарлады. Тергөө иштеринин жүрүшүндө кылмыш жаза кодексинин 285-чи жана 282-чи биренелеринин негизинде иш козголгон. Натыйжада 11 май күнү Бишкек шаарынын да жүрөтүлгөн Бангизатты алып жаткан 31 жаштагы тургун кармалганы айтылат. Учурдагы ыкчам маалыматтарга ылайык банги каражаттары Акшыдан азык-түлүк катары келип турган. Жалпы салмагы 970 граммдык гашиш майынын 1 граммы 100 доллардан сатылат. Ушу тапта аталган кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо аракеттери жүрүп жатканы айтылды. Бишкек шаардык административдик соту Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировту мандатынан ажыратты. Бул тууралуу шаардык соттун маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык номер 4-чү Көк Жар 1 мандаттуу округунда шайлоонун жыйынтыгы тууралуу БШКнын чечими жокко чыгарылган. Мунун натыйжасында шайлоо өткөн жок деп табылып, Бакиров депутаттык мандатынан ажыратылат. Эл өкүлү бул чечимге макул болбосо 30 күндүн ичинде Жогорку сотко кайрылууга укук. Эскерте кетсек, парламенттик шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрында өтүп, Көк Жар округунан Бакиров утуп чыккан. Былтыр ноябрда Өмүрбек Бакиров парламентте УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев менен кайым айтышкан болчу. Эртеси Жогорку Кеңештин чарбалык иштерин караган президенттин иш башкармалыгы аны кабинетинен чыгарып салган. Ал эми декабрда шайлоо учурундагы атаандашы Равшан Рыспаев добуш сатып алган деп мурда жабылган иште кайрадан кароо үчүн Бишкек шаардык административдик сотуна арыз жазган. Ошонун негизинде иш кайра жандандырылган. Саясатчы атаандашы шайлоо учурунда дагы арызданганын, бирок анда 3 станцияга чейин жетип, Жогорку сот акыркы чекитте койгонун билдирген. Бакировтун айтымында сотто добуш сатып алуу далилденген эмес. Ошонун негизинде БШК мандат берген. Бишкек шаарындагы суу тартыштыгы жолго коюлабы? Бул маселе Жогорку Кеңештин жыйынында талкууга алынды. Эл өкүлдөрү таза сууга байланыштуу нааразычылыктар күчөп жатканын айтып, Бишкек шаардык мэриясынын ишмердүүлүгүн сынга алышты. Шаардык мэрия суу кампаларын куруу менен бул абалдан чыгууну көздөдү. Ал үчүн 500 миллион сом каражат талап кылынат. Суу көйгөйү Кыргызстанда эле эмес, Борбор Азия өлкөлөрүндө орун алып жатат. Казакстандын баш каласы Астана да таза суунун жоктугуна байланыштуу нааразычылыктар айтылууда. Бишкекте минтип суу жок, арча бешикте ызычы болотса, мэр Сочиде жүрөт. Жайдын ысык аптабында таза суунун таңкыстыгы Бишкек шаарынын тургундарын түйшүккө салды. Бул маселени эл өкүлдөрү парламентте талкууга алды. Депутаттар калада суу болгону менен аны туура колдонуу чабал деп сындашты. Алар калада сууну керектөөчүлөрдүн саны өскөндүктөн суу өлчөгүчтөрдү орнотуу зарылдыгын айтышты. Ошондой эле Бишкек шаарынын мэринин орун басарын жемеге алып, бул маселени чечүү талабын коюшту. Мунун алдын ала жетекчилер билиш керек эле. Мындай ысык болорун билиш керек эле. Климаттын өзгөрүп атканын билиш керек эле. Ошондо даярдыктарды көрүш керек эле. Ошондуктан Алмаз Акунжанович, эми мындай кемчиликтерди кетирип кече барып алып, жетекчилер элди чогултуп алып, эми мындай природага шылтып атат да. Биз эмес, эми ушундай болуп калды деп анып шылтаганы болбогон нерсе. Эл ошол үчүн нааразы болуп атат. Эл ошол үчүн жолдорду тосуп атат. Ошондуктан ушундай иштерди Пландуу иштерди 1 жыл мурун, 2 жыл мурун аракеттер жасап, элге жакшы шарт түзүп бериш керек.
gelgen bar emne problem var eken bilgiçile bir jıl ötüp ketip kayla almaşıp ketip atat. Jok degende vitsemerlerdi almaştırmaya koyboysuŋar, boşullar iştesin. Mergeletteki vitsemerlerdin barın almaştırat. Koygula, tibegile, bolboy desek bolboy, Oktyabr rayonunda Musır'dı mençike verip salıp, Oktyabr tap toza olgon rayonunda talkalap, azilecerden kalıp, emi gayramına tazalık kalıp atat. Bunun barına bireyler bağ veriş gerek de. Bişkek'te mintip su jok, Arçaveşik'te ızıçı olatsa, mer Soçi'de jürek. Караш керек те элдик ичине. Суу тартыштыгынан улам кала бийлиги мончо, уна жуучу жайларды жабууга аргасыз болгон. Ал эми кече Арча Бешиктин тургундары суу маселесинен улам жолду тосуп алышкан. Бишкекте таза суу менен Орталыш жана Аларча жер астындагы суу алгычы камсыздайт. Мэрия муну жер астындагы суунун деңгээли төмөндөгөнү менен түшүндүрүүдө. Эми бул суу маселеси былтыртан бери козголуп келаткан иш негизинен. Өзгөчө Бишкек шаарында, региондордо да бар мындай маселе. Анан эми Быйылкы прогнозду билгенбиз да. Болбой калды деген ушул кыш айларынан баштап турабы, урматтуу вице-мэр. Прогноз билинген. Билдиңиздер беле? Быйыл прогноз эми кургак болот деп билинген, бирок ошого жараша биз дагы өзүбүздүн кубаттуулугубузду болушунча азыр салып атабыз. Ал эми жергиликтүү бийлик суу кампаларын куруу менен абалдан чыгууну көздөдү. Бишкектеги суу маселесин чечүүгө жалпысынан 500 миллионго жакын каражат керектелет. Ага шаардын казынасынын күчү жетпейт. Ошондой эле жаңы суу кампаларын курууга 2 жылдан бери жер тилке ажыратуу маселеси чечилбей келет. Жерлер бул башкара суу водозаборунун жанынан 4 гектар керек. Жана сельский водозаборунун жанынан 3 гектар керек. Контрезервуар водозаборунун жанынан 4 гектар керек. Жана ушундай сыяктуу бизге курууга бир эле скважинанын курууга бизге водозабор курууга жок дегенде 150 миллион толугу менен 500 миллионго жакын каражат талап кылат. 500 миллионго жакын каражат талап кылат. Ушуну чечип мындай реалдуу биздин чечимибиз реалдуу болсун да мындай бир иш кылып берели, биз жардам берели. Ошонун чечимин бүгүн 11'de чыгарып берип коёлу. Бул бир, экинчиси, эми Алмазактын жанысы азыр тазалык бир суу менен суташып жүрөт, туурабы? Бирок ал машинелер жетпейт. Пожарныйдан, МЧС-тен бөлүп берели дагы машинелерди. Элдичи чыкпай турган кылайлы, элге толук түрдө камсыз кылып берип турайлы пока. Бүгүн баары бул машинени чече албайбыз. Бирок жок дегенде сууну үйүнө чейин, көчө-көчө алып барганга чейин пожарный машинелерди задействовать этсек болот. Суу көйгөйү Кыргызстанда эле эмес, Борбор Азия өлкөлөрүндө орун алып жатат. Казакстандын баш калası Астанада да таза суунун жоктугуна байланыштуу нааразычылыктар айтылууда. Кала бийлиги суу көйгөйүнө шаар калкынын санынын көбөйүшү себеп болуп жатканын билдирген. Ал эми Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев Астанада өткөн климат боюнча саммитте суу маселесин Борбор Азия мамлекеттери биргеликте чечиши керектигин айтты. 10 саатта, 12 саатта суусуз отуратын күндөрүбүз болуп жатат. Мына Астанада биз турабыз деп айтууга ялабыз. Эксперттер сууга болгон керектөө күн санап өсүп жаткандыгын белгилешет. Климаттын өзгөрүшүнөн улам толордогу мөңгүлөр ээрип, суу таңкыстыгына алып келип жатат. Мындан улам бийлик өкүлдөрү альтернативдик жолдорду тауып, ишке ашырышы керек дешет. Антпетро болсо Борбор Азиянын ошол суу дефицити бул келечекте дагы күчү. Айтып атпайсызбы? Афганистанда Талип бийлиги Амударьянын 1/3 жөн эле мурдагы келишимдер, жанагы эл аралык бир документтерди мындай айтканда уруп ойнобой эле өздөрү үчүн куруп кетип аткандыгы миңдеген аян Өзбекстан үчүн, Түркмөнстан үчүн, Тажикстан үчүн таптакыр кургап калуу коркунучун жаратат. Ошондуктан баягы перспектива стратегияга мындай айтканда коңшу өлкөлөр Кыргызстан менен жакшы бир келишимдер түзбөсө анда биз илгери айтылган суу козурун биз дагы иштете турган учур келди. Ошого ылайык биздин бийликтер дагы мындай тең ата саясат жүргүзүүгө үйрөнүш керек. Бирок сууну берип атабызбы? Эмне үчүн ошол сай-сайда суу агып атат? Өзүбүз мындай кургакчылыкты сезип атабыз. Талааларыбыз кургап атат Кыргызстанда. Таза сууну мынтип чече албай аткандыгыбыз. Ошон үчүн бир силкиниш керек. Эске салсак, Бишкектин Арча Бешик конушунда суу тартыштыгынан нааразы болгон 10 адам 7 июнда акцияга чыккан. Алар кыска убакытка жолду тосуп кайра ачкан. Конуштун тургундары бир канча күндөн бери таза суу берилбей жатканын сынга алып, маселенин чечилишин талап кылган. Алмагүл Эркебай кызы Жылдыз Кадырбаева, Оштова.
Оштун чет жакасындагы калктуу конуштарда суга түсүү, электр энергиясы жана жол эң орчундуу көйгөйгө айланды. Дача аймагындагы Ынтымак көчөсүнүн тургундары суга түсүү тартышы болуп жатканын айтып, конуштагы көйгөйлөрдү көтөрүп чыкты. Бул аймактар шаардан алыс болгондуктан тез жардам жана өрт өчүрүү кызматтары өз убагында жете албайт. Көчөлөр тар болгондуктан маршруттук каттам дагы жок. Бул сыяктуу аймактардын көйгөйүнө шаар бийлиги качан көңүл бурат? Эч кимисинен жооп жок мисалы үчүн. Бирөө жарым кичине келип, ахвалыңар кандай деп сурап койсо, биз ошону деле айтмакбыз. Аркасынан деле барып айтып атабыз го, бирок мындай жооп жок да. Билбейм эми кандай жооп кылышыбызды. Эми бул телевидение аркылуу деле айтып атабыз, эми жетип калар деген үмүттөбүз. Ош шаарындагы Төлөйкөн айылынын Ынтымак көчөсүндө жайгашкан бул турак үйдөн 2 күн мурун өрт чыккан. Өрт өчүрүү кызматы жол таап келгиче турак жай толугу менен күйүп кеткен. Тилсиз жоо электр энергиясына тартылган зымдан тутанган. Мындай окуялар тынымсыз катталгандыктан конуштун тургундары нааразычылык билдирип чыгышты. Жергиликтүүлөр коммуналдык кызматтар жетишсиз экенин айтып, көчөнүн тардыгына нааразы. Үй өрттөнүп кетти, полный иштекеси калбады мына жерде. Свет өчүп, жанып атып, мына жерде замыкание болду. Арыктайам, суу жок. Биз өздө напор бар, өчүрөйк десек, улам успет этпей калдык. Жакшы мына соседтерге рахмат, бардыначы. Скорый и пожарный болсо 40 минуттан ашык келди, адашып боо мына жерде турду. Жолдун жоктугунан, анан мына арыктайам, суу жок. Болсо мына аракта бар. Мына свет өчүп жанып, мына жерде бизде замыкание болду да, мына анан үй күйүп кетти, мына үйүбүз полный иштекебиз калбады. Полный кийим кече, полный иштеке даже мына айлантып карап тартып койсоң болот экен. Бул көчөдө бир гана трансформатор болгондуктан электр энергиясы кооптуу. Ошол эле учурда кыш мезгилинде жарык тынымсыз өчүп турат дешет. Аймакта таза суу жана суга суусу дагы тартыш. Өзгөчө жайдын аптаптуу күнүндө каналдарга суу келбей, эгиндери кургап жатканын билдиришти. Биздин мына турган трансформаторубуздун эскилиги жетип, анан бул трансформаторго барган сайын жашоочулар көбөйүп, жашоочулар көбөйгөн сайын көп адамдар тарткандыгына байланыштуу бизде тез-тез замыкание болуп атат. Мына жакында эле кечээ 2-3 күн мурун биздин өзүбүздүн эшиктин алдына жана мына көчөдөгү эшиктин алдына 2 зымыбыз түштү. Бул зымдардын дагы эскилиги жетти. Столбаларыбыз болсо мына көрүп турасыздар чирип жыгачтары. Анан биздики мындай суу маселеси, биздин жашоочуларыбыздын көйгөйлөрү аябай эле көп. Биз буга чейин канча жолу мэрияга кайрылып көрдүк, кагаз арыз менен деле кайрылдык, каралбайт. Арыгыбыздын ахвалы ушул. Же тазаланбайт, же суу келбейт вообще эле. Суугат учурунда чындыгында сууга мукурайбыз да. А эми кран суусу анча-мынча келет, эми кранга бул огород кылыш мүмкүн эмес да. Бул бир эсептен. Бир эсептенчи жолдон өтө кыйналабыз. Жолубуз жок. Илгери биз мына жерде мына заводдун алдында жолубуз бар эле чоң. Азыр эми завод жаап салып, мынантип жаап салып вообще машина келбейт. Ошон үчүн биздин айылыбызга же скорый, же пожарный келишине мына бүгүн айтып атпайбызбы? Бир үй күйүп кетти, пожарный жолубузду таппай эле койду. Бир саатта зорго мындай аяка кел, мыяка кел деп атып зорго жолубузду неме кылып. Ушул завод жолубузду ачып бергенде биз кеңири бардык нерсе келмек да. Ал эми шаар бийлиги көп жылдан бери каралбай калган эски конуштарга быйылкы жылы 2 трансформатор, 30дан ашуун мамычалар орнотула турганын билдирди. Ал эми суга суу келбей жатканын моюндап, инфратүзүмдүк көйгөйлөрүн чечүүгө каражат жетишсиздешет. Бул конуштардын таза суу үчүн атайын резервуар курулуп жатканын белгилейт. Бирок көйгөйлөрдүн качан чечилиши каражаттан көз каранды. Суу маселеси боюнча болгон болсо чындыгында көйгөй бар. Буга чейин ошо ал жакта таза суу чыкпайт. Ошо Акбурадан сууну насос менен тарттырып, ошол жердеги эскиден бир суу кампы болгон, ошого толтуруп, ошодон алып иштетип келишет. Жалпы ошо 300 жакын электр мамычалары сатылып алынып, жакынкы аралыкта уже орнотулуп башталат. Жергиликтүүлөр аймактын инфратүзүмүн жакшыртуу, ичүү таза суу жана суга сууну чыгарып берүүнү өтүнөт. Учурда Төлөйкөндө бул жолду 10 000 ашуун тургун күн кечирет. Ал эми Ош шаарында бул сыяктуу көйгөйү чечилбеген 10 000 ашуун жаңы жана эски конуштар бар. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.
Учурда Ош шаарында сатылып жаткан коондарбыздардын курамында нитраттын өлчөмү нормадан көп. Ош шаардык санэпид көзөмөлү кызматы рейд учурунда атайын алынган үлгүлөрдү текшергенден кийин ушундай жыйынтыкка келди. Мөмө жемиште нитраттын өлчөмү жана зыяндуу заттардын өлчөмү нормадан көп болгондо адамдын ден соолугуна кандай таасирин тийгизет? Айрыкча жаш балдар, кош бойлуу айымдар жана иммунитети начар адамдар уулануну оор өткөрүшөт. Кенирек кийинки материалда. Базарларда сатылган жашылча жана мөмө жемиштердин сапаты текшерилүүдө. Тиешелүү кызмат алгач базарларды кыдырып, атайын жабдык менен эрте бышкан дарбыз коондордун курамындагы нитрат жана башка зыяндуу заттардын ченемдерин байкап көрүштү. Жемиштеги нитраттын көлөмү жогорку чекти көрсөткөн жайлардан үлгүлөр алынып, атайын лабораторияга жөнөтүлдү. Анын жыйынтыгы менен кошумча аракеттер көрүлөт. Каштан келдик, Өзбекстандан келдик. Өзбекстандан келсең, тактоочу документтер бар, ошону алып келиш керек. Ар бир нерсе өзүнүн документтери менен келет, коштоочу документтер болот. Коопсуздук үчүн айрыкча бул жаш балдарга, кош болду аялдарга айрыкча жаман көп болсо эгер нитраты. Жаман илдеттерге жолугушу мүмкүн. Адистердин айтымында дарбызда жетимиш, коондордо 90%дан жогорку нитратты көрсөткөн жемиш кооптуу болуп саналат. Бирок ал атайын лабораториядан текшерилгенден кийин гана маалым болот. Ал эми соодагерлер эрте бышабы же кечпи, бардык эле дыйкандар дары колдонушарын айтышат. Бар азот жейти, жебей койбойт. Азотсуз пышпайт дарбыз. Мисалы болбоду 1 гектарга мен болбоду деген 5 күнө дарс алат. Мына тамырлары, ак тамыр болот, дарс алып койсочу. Мына көңгөмүшкандар мына деп кызарып турат да. Эми буларга дарс жетем 200 күнө, 100 күнө дарс жетем булар. Эмне деген булар эгип коёт мына мынамчы. Текшерүүнүн жыйынтыгында Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун адистери учурда сатылып жаткан дарбыздардын сапаты жакшы, курамында нитрат аз экенин белгилешти. Ал эми коондордо нитраттын көлөмү 90%дан ашкан, бул жегенге кооптуу дегенди билдирет. Бул жылы дагы жылдагыдай алып лабораторияга тапшырдык. Дарбуз коондорду алып тапшырдык. Дарбуздардын анализи жакшы чыкты. Нитриттери нормадан ашыкча болгон эмес. Ал эми коондун анализдери, нитриттери нормадан ашыкча болуп 96%га. 96% болуп эми бул нормадан ашыкча да. Мындай бул нерсе эми жегенге коркунуч жаратат. Ошондуктан биз результаттарды чыгарып, анан фитосанитарный инспекцияга кат жолдоп жөнөтөбүз. Ал эми дарыгерлер курамында нитраты көп мөмө жемиштердин таасири дароо билинбестигин, убакыт өтүшү менен баары бир ден соолукка терс таасири байкаларын айтышат. Мындай жемиштерди көп колдонуудан эң ириде кош бойлуу айымдар жана жаш балдардын иммунитетин түшүрөт. Ич өткөктөр жайындасы көбөйөт. Нитрат действовать этпесе, бара-бара действовать эти ооруга чалдыгышы мүмкүн да. Эпидемиологтор барып, аны болсо жанагы нитраттарын өлчөп, ошо уруксат бериш керек эмес да, аны сатканга. Ошондой эле жеринде сатуучуларга жана кардарларга санитардык гигиеналык абалы, тамак-аш коопсуздугу боюнча талаптардын сакталышы жөнүндө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Эрте бышкан жашылча мөмө жемиштердин сапатын тиешелүү кызматтар тастыктагандан кийин гана сатыкка чыгарууга уруксат берилет. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө шаарда сатылып жаткан дарбыздар Өзбекистандан алынып келинет. Ал эми коондор Жалал Абад облусунун Шамалды Сай айылында өстүрүлүп, Бишкек жана Ош шаарларына жеткирилет. Рузак Матчан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Кыргызстанда мистер сидр суусундугун сатууга тыюу салынды. Этият болуңуз, уулануу жүрүп жатат. Саламаттык сактоо министрлиги жарандарды дүкөндөрдөн мистер сидр аталышындагы Россияда өндүрүлгөн суусундукту ичпөөгө, сатып албоого чакырды. Ошондой эле аталган суусундукту дүкөндөрдө сатылып жатканын көргөндөр санитардык эпидемиологиялык кызматка кабарлап коюусун өтүнүшөт. Анткени мистер сидр суусундугунан Россиянын Самара облусунда 22 адам уланып, алардын 12'си каза тапкан. Мындан улам Роспотребнадзор суусундукту өмүргө коркунучтуу деп таап, бардык дүкөндөрдөн сатуудан алдырууда. Ош шаарынын тиешелүү кызматтары кече 89 ири суусундук сатуучу жайларды текшерип чыкты. Бүгүн майда дүкөндөрдү, базарларды текшерүү уланууда. Россия мамлекетинин Анжи деген компаниясынын продукциясы табылган жок. Бирок ошого карабастан биз
шаарыбыздын жана облусунун жарандарынан суранып кететилек, ошол эле учурда жеке ишкерлерден суранып кететилек. Эгерде кайсыл бир жерде сиздер мастер сидр деген напитокту көрүп калсаңыздар, сураныч биздин санэпид көзөмөлүнө кайрылып, ошол кайсыл жерде болгон маалыматын берип койсоңуздар, бир бул товарды утилизацияга алып барабыз. Кыргыз патент аркылуу сыяка алуунун көлөмү өстү, Ош шаарында авторлорду жана инновациялык ишканаларды стимулдаштыруу аталышындагы жыйын уюштурулду. Анда интернетте жарыяланган материалдарда автордук укуктар корголбой жатканы талкууланды. Ошондой эле эстрада ырчыларынын интернеттен алган сыякалары 500 000 сомго чейин жетип жатканы белгилүү болду. Жыйындын жүрүшүндө Кыргыз патенттин жана Accelerate Prospective уюмунун өкүлдөрү автордук укукту коргоо боюнча маселелерди көтөрүштү. Тегерек столда ырчылар, композиторлор жана жазуучулар автордук укуктун толук корголушун күчөтүүнү сунушташты. Укук бузуулар жөнүндө кодексинин 397-беренесине ылайык Кыргыз патент автордук укуктарды бузган тараптарга айып пул салууга укуктуу. Ошто жыл мугалими 2023 каруу сынагы өтүп жатат. Анда облустун 7 районунан тандалган 15 мугалим ат салышууда. Салтка айланган сынак мугалимдердин билимин жана тажрыйбасын өркүндөтүүгө багытталган. Агартуучулардын арасындагы сынак 3 талап менен өткөрүлүүдө. Мугалимдердин жөндөмдүүлүгүнөн тарта сабак берүүдөгү инновациялык аракетине өзгөчө көңүл бурулат. 2 күндүк сынактан жеңген мугалим республикалык милдешке жолдома алат. Ал эми байгелүү орундарды ээлеген мугалимдер чет өлкөгө эс алууга сертификат, ошондой эле баалуу белектер ыйгарылат. Жылдын мыкты мугалими республикалык сынагынын жобосу өткөн жылы өзгөртүлгөн. Облустук турга келдик. Бүгүн аябай сонун болууда. Азыр презентациябызды көрсөтүп чыктык. Сабагыбыз эң жакшы болуп өткөн. Презентациябыздагы буюрса жакшы болот. Анан 3-чү бөлүк мастер-класс болот. Анан жыйынтыкты көрөбүз. Бүгүн аябай калыстар доодагы жакшы маанайда отурууда, көрүүчүлөр, анан катышуучулар дагы аябай сонун. Катышуучулардын арасында 15 катышуучунун арасынан 5 эркек агайлар экен. Бул нерсе мени аябай кубантты. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Түз эфирден жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.